Мен Садвакасов Алмаз Алмазбек Шамшекович, Нарын облусуна караштуу Кочкор районундабыз. Чынын айтканда, ошо биз жактан да бир байке алып калып, чынында биринчиден баягы күмөн болуп аттык. Анан биз жактан ошо бир байке алып калып, кошуна байке алып калып, анан ошо менен баягы точно ишенип калдык да, болот экен, ишенсек. Ал киши дагы аябай документке тыкан киши, анан ошол себеп менен дагы мындай ишенип калдык да. Биринчи келгенде 2 миллионго келишим түздүк, первоначальный 25 процентин төктүк, 500 000 сом, 4% деп ошо 80 000 сом взносун төлөдүк. Ошо калганын, ошо эми кудай буюрса, калганын ошо 10 жылга бөлүп берди, ошо 1,5 миллионду. Ошондо 12 400дөн айланат экен. Үйдү Лермонтовдон алдык, бир бөлмөлүү үй, 33 квадрат метр. Эми биз деле жөн эле талаачылык, чарба жумуштары менен эле алектенебиз. Чынын айтканда, мынча акчаны чогултуш кыйын. Биз деле башында баягы шаардан үй алсак, квартира алсакпы деп эле оюбуз эле бар болчу, бирок баягы ишке ашпайт го деп ойлоп жүргөнбүз. Анан ушу баягы ушуну көрүп калып, ушу Келечек кооперативди көрүп калып, ушунун немеси бизге абдан жагып калды. Эми ал бул акчаны сразу эле табыш, чогултуш кыйын да. Анан эми ал 25% деген чогултса болот экен аракет кылса. Анан эми калганын мына 10 жылга бөлүп төлөсөк, жеңил эле болуп атпайбы, билинбей эле. Мына 14,5 миң сом, 14,5 миң сомду квартирага төлөсөң деле жөн эле кетип атпайбы. Андан көрө өз үйүңө төлөп кутулуп каласың да. Келечек кооперативине ыраазыбыз, рахмат. Мына балдар жүгүрүп бүтүрүп беришти. Биз деле санабыз чыдабай күтүп аттык. Анан бул жаңы жылдын алды менен келип калды, андан кийин майрам болуп калды. Анан баардыгына, иштегендерине рахмат, ийгилик болсун. Ушундай көп адамдардын кубанычына тең ортоктош болуп, көп адамдарды үйлүү кылып, ушундай жакшы жышаан менен жүрө бериңиздер. Баарыңыздарга чоң рахмат, биз ыраазыбыз. Ишенбей да кетип аттык, ишенип да кетип аттык. Анан мына баягы кудай буюрса, азыр эми колго тийип көрүп эметмейин, көбүбүз чынын айтканда ишенбей калбадыкпы. Анан эми кудай буюрса, ишенгиле, мына келип силер дагы үйлүү болгула аракет кылып.